Жакшы жакшы дос кыла, жакшы окугула, келечегиңер кең болсун, пешенеңер, ата энеңер бар болсун. Жаңы жылыңыздар менен! Отур, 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 отур. Отургула, отургула, ордуңар, отуругула. Эме, үйгө барып жейсиңер, а, кантыңарды. Пакетиңер жакшылап кылып алдыңарга коюп, жакшынакай болуп, эмне кылабыз, отурабыз, э. Аяз албай подаркаларды алсаң, атайын. Тынчтанабыз, тынчтанабыз. Урматтуу окуучулар, силер бүгүн, тынч, алиппе майрамын, «Кош бол, алиппе» деген аттык сабакты өткөрүп, чоң класс болдуңар. Жаңы жылдан кийин силер тамгаларды окубайсыңар, эми жалаң гана сүйлөмдөрдү окуп, сүйлөмдөрдү талдап уктуңарбы. Эми ата атка тага как дебейсиңер, эми силер кадимкидей аңгемелерди түзөсүңөр, сүйлөм түзөсүңөр, билесиңер, а? «Айша сабакты жалаң 5ке окуйт» деген сүйлөмдү жазып, доскага, ошону талдаганды баштайсыңар. Демек, алиппе майрам, силер алиппе менен коштоштуңар. Бул деген нерсе силерди тамгалардын баардыгын жатка билип, сөздөрдү кошуп окуп, сүйлөм түзө алат дегенди билдирет. Түшүндүңөрбү? Анда эмесе, ушул экинчи класстын, 12-жылкы экинчи класстын ичинен эң активдүү окуучуларга мектептин эжекенин атынан грамота берилген. Демек, бул силердин мына мектептеги биринчи эмнеңер, ийгилигиңер. Кудай кааласа, 12 жыл окууда ушуга окшогон грамотанын мындан да күчтүүлөрүн алганга мен тилектешмин. Кудай жолуңарды ачсын, э. Мындан ары жалаң гана 4 жана 5 деген бааларды окуп, мына силерди тарбиялап өстүрүп, силерди багып аткан ата энеге сүйүнүч гана алып келгиле. Анда эмесе, баштай берели. Ош шаарына караштуу номер 60- Манап Маматалиев атындагы жалпы билим берүү мектебинин экинчи класс окуучусу Кешебаева Сумая окуу сабагынан эң жакшы жетишкендиги үчүн сыйланат. Ошондой жетекчиси менен Рахматиллаев Нурислам окуу сабагынан эң жакшы жетишкендиги үчүн сыйланат. Келе бер, Рахматиллаев Нурислам. Ошондой эле Сыдыкбеков Алинур окуу сабагынан эң жакшы жетишкендиги үчүн, азаматтын кызыкты баккан детство, э. Асаналиев Эмир окуу сабагынан эң жакшы жетишкендиги үчүн. Асаналиев Эмир, азамат. Демек, бул балдар сүйлөмдү талдай алышат. Андан кийин Мамасалиев Тимур окуу сабагынан эң жакшы жетишкендиги үчүн. Ошондой эле Арзыбекова Арузат окуу сабагынан эң жакшы жетишкендиги үчүн, азамат, тарбиядаган. Ошондой эле Кушбаева Алия окуу сабагынан эң жакшы жетишкендиги үчүн, азамат, бабушка. Ошондой эле Мавланова Маржана окуу сабагынан, жазуу сабагынан экен, азамат. Демек, кол жакшы, азамат. Чолпонбаева Маржан экен, а, жазуу сабагынан эң жакшы жетишкендиги үчүн, азамат. Демек, булар кол. Токтобаева Айбике эң мыкты кол жазма үчүн сыйланат дейт, азамат. Жакшылыктар болгон Токтобаева. Эң мыкты кол жазма үчүн дейт. Азамат, Азамат. Азамат. Осмонова Мээрим, эң мыкты кол жазма. Азамат. Мыкты. Мыкты, мыкты, Азамат. Масаитова Надира, эң мыкты кол жазма үчүн. Ой, Азамат, азамат. Канатов Бексултан, математика сабагынан эң мыкты жетишкендиги үчүн. Азамат. Солтанова Акиба, математика. Тилебалдиева Жаңылай, математика сабагынан жетишкендиги үчүн дейт. Азамат, Азамат. Нематуллаев Абдуллах, математика сабагынан жетишкендиги үчүн дейт. Азамат. Жумабаева Муслима, көркөм өнөр сабагынан эң мыкты сүрөт тартканы үчүн. Максудалиев Жуманур, үлгүлүү жүрүш туруш үчүн сыйланат дейт. Азамат. Эң тартиптүү бала экен да, Азамат. Тажибаев Элхан, үлгүлүү жүрүш туруш үчүн сыйланат. Маматсадирова Айлин, эң жакшы жүрүш туруш үчүн сыйланат дейт. Азамат, Айлин. Нурланов Умар, үлгүлүү жүрүш турушу үчүн. Токтонбойбу? Мусупбеков Мыктыбек, үлгүлүү жүрүш турушу үчүн. Сатыралиев Алихан, үлгүлүү жүрүш турушу үчүн. Абдулазизов Арназ, үлгүлүү жүрүш турушу үчүн. Абдулазизов Арназ. Жакшылыгына. Салиев Хабиб. Салиев Хабиб. Азамат, үлгүлүү жүрүш турушу үчүн. Мусаев Азимбек, үлгүлүү жүрүш турушу үчүн. Анда эмесе, урматтуу окуучулар, сыйлыгыңар, грамотаңар кут болсун. Мындан ары ошол грамоталарды, мындан да мыктысын алып жүрө бергенге Кудай насип кылсын. А силерге окууларыңарга ийгилик каалаймын. Жалаң гана 4 жана 5 деген жакшы баалар менен окугула. Кыргызстандын келечеги силердин колуңарда. Мына силердин араңардан күчтүү математиктер бар экен, күчтүү адабиятчылар бар экен. Эми Кудай кааласа, башташ айтпасаңар, силер дагы башка сабактарды окуп, физик, химик, биолог, айтишник болуп чыгасыңар, доктур болуп чыгасыңар. Ошол сабактарды окуйсуңар. Ошол сабактардан дагы жалаң гана жакшы окуп, эң мыкты ийгиликтерге жетишкенге мен чын жүрөктөн силерге тилектешмин. Дагы бир жолу грамотаңар кут болсун. А анда эмесе, урматтуу ата энелер, мына ошентип деген 2 айдан бери ушул группада мен өзүмдүн неберем бар, окуганда кайсы деп атып, мына ушул күнү насип кылган экен. Ушул күндү жакшынакай кылып эмне кылдык, алиппе майрамын уюштуруп өткөрүп атабыз. Ушул алиппе майрамын уюштуруп өткөрүүдө ушул кээ бир ата энелер ушунчалык деген жигердүүлүк менен катышып, өзү болсо барып подаркаларды алып, белектерди алып, формалап ата эне бар экен. Ошолорго жеке мектептин атынан, директордун атынан атайын ыраазычылык кат жазып, ошолорго. Мектептин жана класстын коомдук иштерине жигердүү катышкандыгы үчүн, классыбыздын иштерин алдыга жылдыруу үчүн сиздин кошкон салымыңызды биз эч качан эстен чыгарбайбыз. Сизге бекем ден соолук, узун өмүр, үй бүлөңүздөгү бакубат жашоону каалайбыз. Мектеп директору Түркбаева Токтай Исаковна, класс жетекчи Алыбай кызы Канышай. Анда эмесе ушундай текст менен анда грамотаны ыраазычылыкка катышып дедиңиздер. Абдыкерим кызы Чолпонай. Рахмат, Чолпонай. Мен да айтып коеюн, мен да сага ыраазымын аябай. Сенин балаң бар экенин карабастан, өмүрүңдү көтөрүп алып келген балдардан бүгүн Кудай өзү балдарыңыздын жалаң жактарын салынган видео көрүп, мына эл көзүнөн ар дайым жакшылык айтып келдиңиздер, э. Рахмат. Ушундай эле текст менен Осмонова Зуберзат кызынын сабагына эң жакшы көзөмөл үчүн. Рахмат, ийгилик спортуна. Меңдибай кызы Динара кызынын сабагына эң жакшы көзөмөл күнөткөнү үчүн ыраазычылык билдирмекчи. Маматжан кызы Канзада кызынын сабагына эң жакшы көзөмөл күнөткөнү үчүн ыраазычылык. Масаитова Венера кызынын сабагына эң жакшы көзөмөл күнөткөнү үчүн ыраазычылык билдиребиз. Мамасали кызы Маржанам ушундай текст менен, э? Тимурдун, э? Тимурду көзөмөлдөп, ата энесин алса экенин кийгизбей, э? Ошо бир тууган боорунун баласы үчүн мынтип деген ыраазычылык да. Урматтуу ата энелер, дагы бир жолу сиздерге чоң ыраазычылык. Мугалимге көмөк көрсөтүү бул эң чоң нерсе да. Мугалим табылгыс нерсе. Шунун жазбагыла, катарыбыздан суйрбайлы, э? Балдарыбызды бизге кошулсун, катарыбыздан кетпей. Булардын эмеси окуу жылы башталыш мөөнөтү 6 жыл. Жан даярданышыбыз керек го. Сиздер менен Бирден баардыгы жалдырап отурат. Айта ачып деп атышты. Андан кийин 3, 4, 5, 6. Дагы 4 жыл өтөт сиздер менен, э? Дагы да болсо силерге каалайм, кармашылык ийгиликтерди каалайм. Мындан кийинки дагы майрамдар. Кол чаптырды. Кол чаптырды. Балдардын окуусун көзөмөлдөөдө дагы да калыңдатып. Эжеке бүтүшү менен. Эмес, биз сүрөткө түшүп алайлы, клеткадан кийин чыгарганда. Клеткадабы? Азыр кийин чыгарганда.